менин оюмча суицид айлана чөйрөсүнөн гана эмес адамдын өзүнөн дагы болушу мүмкүн анткени адам канчалык жашоонун кыйынчылыктарына тура алса ошондо өзүн өзү колго алып жана башка мындай жолдорду табууга аракет кылыш керек деп ойлойм ал айлана чөйрөдөгүлөрдү башкаларды деле күнөөлөп коюп өзүнүн мындай кемчиликтерин таппоо бул катачылык деп ойлойм да ошондуктан биз кичинеге кезибизден баштап эле ата энелерибиз бизге үйрөтүш керек албетте өзүн өзүнө кол салып жол таппоодон башка жолдорду издегенге аракет кылышыбыз керек а үйрөтө албаган ата энелер болсо анда жаштар эмне кылыш керек жаштар өзү ошо өзүнө ушунчалык ишенген мугалимдерибиз турат өзү ушундай досторду тапса ал дагы өзүнө ишенген адам болуп чыгат деп ойлойм жаштар эмнеден кыйналып атат азыр жаштар негизинен бул башка жаман досторду тапканда жаман жолдорго барышы мүмкүн жана кээ бир ата энелер бул баласына көңүл бурбайт мисалга алсак жумуш деп эле жүрө берип баласына көп көңүл бурбай калат ошондуктан алардын кандай дос таап жатканын дагы байкабай калышы мүмкүн ата энелер да ойлойм ошо кандай дос тапканына көп көңүл буруш керек жакшы досторду табыш керек деп ойлойм достору ким деп э достор ким ушул ата энелер ушундай достору ким кандай чөйрөдө жүрөт деп анализ жүргүзүпгөн ата энелер барбы бар албетте жакшы да ата энелер бар балким ошолордун арасында жаман ата эне бар деп айтпайбыз бирок алар ошол баласы жакшы жашасын деп баласына кичине азыраак көңүл бурган да ата энелер бар чоң рахмат ошондо сиз ошол жаштардын суицидке кабылганына ата энелер күнөөлүү деп ойлойсузбу жок ата энелер эмес ошо бала өзүн мындай колго ала албайт да кичинекей кезинен баштап тарбиясы башкаларды күнөөлөгөнгө көнүп калгандыктан ал бала дагы ошонун айлана чөйрөсү дагы күнөлүү деп ойлойм азыр кээ бир жаштар ошол бир шым алып бербей койдуң деп ооба телефон алып бербей койдуң деп жигитиме жармабөккө же болбосо бозогүлгө чыгарбай койдуң деп азынып өлүп алат ушул туурабы же туура эмеспи туура эмес албетте бул туура эмес анткени бул жашоодо ага жетпей жүргөн дагы адамдар көп мисалы біз айтабыз да бутума кийгенге жоқ жок ошон үчүн менин жаман деп а бирок кээ буту жок деле төрөлүп жатпайбы алар деле мисалга алсакжашодон жашоодон жакшы нерселерди алып жақшы жашап жүрүшөт го